Туғандар, Құран-ы Кәрим Алла Тағаланың ақырқы кітебі. Қиямат күнге чейін башқа кітеп түшпейді. Бұл жаратқан Алла Тағаланың тарауынан келген нұрлы, қасиетті, ұйық кітеп. Адам баласына жолдомы, бардық адам баласына. Ақиқатты көрсеткен, жақшылыққа шақырған, жамандықтан қайтарған, бардық өкімдері әділетті, қаварлары бардығы үшін Құранды қарманған бақытсыз болмайды ешқашан. Алла Тағала осындай қасиетті Құранды пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламға берген. Пайғамбарымыз үмметіне 23 жыл Құранды оқып, чечмелеп, түшіндіріп жеткірген. Жана қиямат күнге шейін келе тұрған үмметке дағы Алла Тағалам ұшы кітепті ғана қалдырған. Мұндан мұрдағы Таурат, Забур, Инжил бұрмаланып кеткен. А бұл Құран-ы Кәрім ешқандай бұрмаланған емес, өзгерілген емес, сақталған. Қиямат күнге шейін Алла Субхана ва Тағала өзінің жауапкершілігіне алған. Инна нахну наззална дикра ва инна лаху лахафизун. Біз Құранды түшіргенбіз, бұны өзіміз сақтаймыз деп. Ошондуктан алхамдулилла 14 кылымдан бери Құран оқылып келатат. Бир дагы сөзү, тамгасы, чекити дагы өзгөргөн эмес. Туугандар, эмне үчүн Куранга айтып атабыз? Курандын сабагы. Куран менен нурланайлы. Курандын ар бир аяты, ар бир сөзү нурлуу. Ар бир тамгасы нурлуу. Куран сыратул мустаким. Алла Таала өзү жакшы көргөн жолго чакырат. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын милдети, максаты Құран-ы Кәрімді чечмелеп, ашық айқын елдерге бүдөмі қалтырбай толығы менен жеткіру. Алла пайғамбары саллаллаху алейхи ва саллямға бұйрық берген. Я айха расул, баллиғ ма унзила илейка мин раббик. Ва иллам тафаль фама баллагта рисалата. Валлах яасимука минан нас. Ей пайғамбар, елчи, Робыңның тарауынан саңа түшірілген нәрсені аяттардан жеткірген. Жеткірген. Емне түшірілсе, ошоны жеткірген. Пайғамбарыбыз күндізі түшірген күндізі, түнде түшкен аяттарды түндесі, сапарда түшкенін сапардағыдай, 23 жыл ақидаға тиешелі түшкен өкімдер, ибадатқа тиешелі түшілген өкімдер, мамилеге тиешелі түшкен өкімдер, адеп, ахлақ, құлық мінезге, ахирет бойынша, құлқ мінез бойынша, пайғамбарлардың тарихтары бойынша, жана башқа-башқа. Емне түшірілсе, пайғамбары саллаллаху алейхи ва саллям даро өз уағында жеткіріп тұрды. Пайғамбары саллаллаху алейхи ва саллям сіздерді, біздерді өз айтты. Мен сіздерге екі нәрсені таштап кетіп отам. Бекем қармасаңар, еш қашан адашпайсаңар. Алланың кітебі Құран-ы Кәрім жана сүннетімді. Еш қачан адашпайсың артыған. Қачан Құранды таштап қойсақ, қачан пайғамбар сүннетін таштап қойсақ, екі нұрлы кітеп, анда адам баласы сөз адашады. Ошон үшін иншаалла Құран-ы Кәрімде бұл Алла Тағалам емнені қалайды бізден. Бізді қандай болғысын Алла Субхана ва Тағала көргісі бар. Оңолу салах. Ошон үшін иншаалла біз өзімізді бірінші оңдойлы. Құран-ы Кәрім менен оңдойлы. Құран айтқандай оңдойлы. Құранды қарап түздөлөйлі. Құран менен мүнөздөлөйлі. Кана хулукуху аль-Құран. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямдың мүнөзі Құран еле. Құран еле нұрасы. Шынша иншаалла Құран менен Алла Тағалаға жақындағандай пенделер башқа амалдар менен андай жақындай албайды. Бұны пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқан. Ма тақарраба аль-ибад иля Аллах би мислиһи, яғни бір Құран. Құран мен жақындағандай пенделер Алла Тағала басқа алманы жақындай алды. Сол үшін иншаалла жүректі тазалай тұрған кітеп Құран-ы Кәрім. Жүректерді нұрлай тұрған кітеп Құран-ы Кәрім. Ақиқатқа жеткіре тұрған, бақтылыққа жеткіре тұрған кітеп Құран-ы Кәрім. Сол үшін иншаалла күн сайын туғандар, келіңіздер, Құран оқығанға уақыт бөлейлі. Құран үйренгенге уақыт бөлейлі.
Kur'an'dan manilerin düşüngöngö vakit bölöylü. Ha, sözsüz. Kim Kur'an okusa, Kur'an'dan manilerine oy yürgüsse, oy yürgüsse. İnşallah kutakala sallallahu subhanahu wa ta'ala öz kudreti menen bunu bardık camandıktan saktaydı. Günölördön, günölördön. Toktotuğa en küçtü sebep Kur'an'da okup manilerine oy yürgüzüdü. Uşu nerse günölördön toktotu turgan. Sebeplerinin en güçlüsü şu. Adam balasını güne kurçap durat. Şeytan gün sayın sunuştap durat. Gün sayın sunuştap durat. Napsimiz günöge meyil. Oşol jaka borulup durat. Biz adam balası sunoda oz bu dünyada. Oşol aram nerseler Allah'ın açısı jaşırılgan. Günöler bundan tutututurgan turgan nersenin en güçlüğünü eken Kur'an oku cana anın ayat manilerine oy jürgüzü. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرِ Biz Kur'an'dı, Allah Teala aytat. Cengil kıldık deydi. Zikr. Alımlar aytat. Zikirdin manisinde bu yerde okuğana cengildik. Düşüngönge cengil kıldık. Amal kılgana cengil kıldık. Kur'an-ı Kerim'de. فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرِ Bir nasihat alıcı var mı? Allah Teala'nın çakırığına labbay aytkan boldu. Men şu 24 saatimden 1 saati Kur'an'a arnalat degen azamatlar var mı? Şu bardı gala uşun tergete veriyoruz mi? Çok doğanlar. Şu 24 saatin akısı vardır. Şu Allah Teala'nın bir otat yaşı onu oşadan sözsüz caratkan Allah Teala'nın kitabını okuyla. Bu periştelerden, peygamberlerden, insanlardan, cinlerden kitabı yemez. Allah'ın özünün kalamı, özünün sözü, özünün kitabı. Şunun için Kur'an-ı Kerim'de inşallah bağırız. Vakit bölgün gereket lazım inşallah. Ötkünkü savakta Kur'an-ı Kerim'de 114 sure var. Anın birisi suratül mülk. Mülk suresi evvela ya'lamu evvela ya'lamu man halak. Jaratkan Allah subhanahu wa ta'ala Jarat koygonda kimni al bilbey qalaw. Wa huwa al-latiful khabir. Al-latif, khabir, khabardar. Allah Taala boruker. Bardık nersenin özünün hikmeti menen qılat. Adam balasına ömür verse dağı, densoluk verse dağı, aql es verse, jamanlıktan kutqarıp kete turgan bolsa, tadbir Allah Taala'nın qıla turgan işi ötö jaşırun, çıraylı joldor menen Allah Subhanahu wa Taala qılat. Adam tüşünmeytan. Allah latif de. Bardık derseden kavardı. Özü jaratkandan kiyin özü bilet de. Sizde en jakınınız kança bilse Allah andan jakşırak bilet. Siz özünüzdü kança jakşı bilseniz andan da Allah sizde jakşırak bilet. Biz özümüz, her bir özümüzdü kançalık biles. Andan da Allah Teala bizi jakşırak bile. Bize gelip atkan oy, kıyal, pikir, gümün, niyet, uşlardan beri Allah Teala'm kavardar. Biz kılgan amaldarız jönüle açık elenirse. Allah Teala aşkereni dağı, jaşırun, jaşırundan dağı jaşırılgandar da Allah Teala'm bilir çizer. Cürektör sırlar da Allah Teala'm bilir. Cürektün tüvünde go, ornogon. O şol yerde kal olur da Allah Subhanahu wa Taala. Niyet oylur da Allah Subhanahu wa Taala kavardar tamamdır. Alimun bidati sudur. Buna Tabarak suresinde Ceratan Allah Subhanahu wa Taala. Ve asirru kavlakum ev cehru bi. Sizler sözünüzdü jaşırın qılasınız arı, jaşkere qılasınız arı, ayırması yok. Allah Taala bilici bunu var. Ha. Şunun için inşallah Allah Subhanahu wa Taala naki Kur'an-ı Kerim'inde sizlere bizlere şunday bir eskertülürdü. İşenim akidalardı tüşündürüp berip atat. Allah menen bolgon Mamilelerimiz kanday oluşu gerek. Bunların bağırdığınız Jaratkan Allah Subhanahu wa Ta'ala çündür püretten. Ayet atatına ki Cervetini jaratıp koydu. Rızkılar da Allah Subhanahu wa Ta'ala cayıp koydu. Emi sizler Cervetini kıdırıp cürgülü dağı Jaratkan Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın Elhamdülillah Çaçıp koyduğun rızkısından cegili. Allah'ın bergen rızkısından cegili. Buğdayı olu, alması olu. Kartoşkası olu,
Эмне гана Алла Субханаху ва Тааля жер бетинен чыгарып атат сиздерге биздерге? Канча сабиз, канча арпа, канча чөп чар, канча мөмө жемиш. Аллах акбар. Алла Тааламы жаратып койгон. Бананды сиз мен жараткан жокпусуңбу? Алманы сиз мен жараткан жокпуз. Ушундай эле бир жыгач отун менен жапсаң күйүп кетет. Карайсың, бутагы, сабагы, бияктан сонун алма. Даамын кара, өңүн кара, ичиндеги витаминдерин кара. Алла Таалам канча нерселерди берген. Алла Таала "Валлази жааллакум арда далулан" жер бетин силерге пас кылып, төмөн кылып, үстүндө басып жүрө турган. Адамдын үстүнөн тебелеп жүрсөң болбойт. Жердин үстүнөн тебелеп жүрө бер. Ошону далулан, кор пас кылып койдум деп атат Алла Таала. Басып жүрө. Анан кийин эмне? "Фамшу фи манакибиха" эми жердин чар тарабына басып жүрүлө. Кыдыргыла. "Вакулу мир ризки" Алла Тааланын ырыскысынан жегиле. Бул жерде ушундай кылып айтып атат. Жер бетинен ырыскы издеп, өзүңөрдүн мээнетиңер менен таап, жок, Алланын ырыскысынан. Алланын ырыскысынан жегиле. "Ва илайхин нушур" мынакей. Бир эле аятта жараткан Алла Субханаху ва Тааля нематын дагы айтып атат. Бизге кылган жакшылыгын, жерди бас. Мындайча айтканда ушундай кылып жөндөмдүү кылып жаратып койду Алла Субханаху ва Тааля мөмө жемиштерди өсө турган кылып. Андагы рыскыларды жегиле деп Алла Таалам экинчи нематын айтып атат. Ошо менен биргеликте эле "ва илайхи нушур" бирок ахиретти унутпагыла. Бак, мал, мүлк, байлык, нерсе, соода, тижарат деп жүрүп, негизги силер бара турган багытыңар, бара турган жериңер, түбөлүктү кала турган жайыңар, ошону унутпагыла дейт Алла Таала. Демек мусулман адам Алла Субханаху ва Тааланы эстеп ахиретин унутпай жашайт. Ушуну мусулман дейт. Мусулман Алланы эстеп, Аллага шүгүр, ушу бир нан берди, суу берди, аба берди, уйку берди, ден соолук, акыл берди, амандык берди. Эмнени гана нематтар? Алланын нематынын эсеби жок жакшылыктары. Демек Алланы унутпай эстеп, ахиретти унутпай жашай деген. Ахиретти унутуу бул Алланын азабы. Ахиретти унутуп коюу бул бактысыздыктын белгиси. Түбөлүктү ахиретти унутуп калып жашаган ага даярданбайт. Ким ахиретти унутсачы, эстебесе, ага ишенбесе ага даярданбайт. Куран пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламга түшкөн Куран пайгамбарыбыз адамзаттын эң акылдуусу, эң билимдүүсү, эң даанышманы Алланын китеби. Ахирет бар. О дүйнө бар. Жараткан Алла Субханаху ва Тааля бейишти дагы, дозокту дагы жаратып койду. Кыямат күнү сурак бар, майдан бар туугандар. Ахирет бар. "Ва илайхин нушур" ага карай силер баарыңар топтолуп Алла Таалага барып баарыбыз жараткан Алланын алдына барабыз. Алла Таала өзүнүн сурагын алат, эсеп китебин алат, ар бирибиз жооп беребиз. Айткан сөздөрүбүзгө, кылган иштерибизге, амалдарыбыздын баарына жооп бере турган Алланын алдында тура турган күн бар. Жараткан Алла Субханаху ва Тааля кайра тирилте турган күн бар. "Ва илайхи нушур" деп мынакей Куран Каримде эмнеге бизди тартып атат Алла Таала? "Ва илайхи нушур". Өткөнкү сабактан ушундан улантысы болуп, "Иннал инсана хулика халуа" инсан халуа. Мындайча айткандачы, ушунун тафсирин өзү Алла Субханаху ва Тааля айтып берди. "Иза массаху шару жазуа". Жамандык жете турган болсо, бул ордунда тура албайт, тынчсызданып, тополоң чыгарып берет дагы. Жакшылык жетсе, сараң боло калат адамчы. Кичине оор жок, жамандык жетип кала турган болсо, чыз-пызы чыгып кетет болот. Жакшылык жете турган болсо, "ва иза масал хайру мануа" сараңдык кыла баштайт. Адам баласы мынакей. "Хулиқан инсану ажула, хулиқан инсану даифа" инсан алсыз жаралган, шашма жаралган инсандын табиятында бул. Демек инсан тарбияга, тазаланууга муктаж. Ушу инсандын тарбиясы, инсанды тазалануусу, оңолуусу үчүн пайгамбар келген. Жол көрсөтүш үчүн келген. Жол көрсөтпөй койсо кыйын да. Жол көрсөтүү да бул жакшы нерсе. Тияк ал жабык момо жолу түшсөң
аң тияк мол жакшынака жок е ал ылай мынал жок е ал жактан авария болосо мына жол менен түшсө жол көрсөткөн жакшы туугандар адашып калып каяка барарыгын билбей пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мынакей бактылуктун жолун көрсөткөнгө келип туугандар сиздерге биздерге мынандай нерсени үйрөтүп атат инсандын табиятындагы кандай нерсе бар экен ошо табиятындагы жаман нерселер эч ким бир адамчы мындайда энеден төрөлгөндө эле абу ханифа болуп алган эмес да төрөлгөндө эле мисалы имам бухари аалым болуп төрөлгөн жок да инсандын түбү жахалат инсандын түбү караңгылык инсандын түбү сараңдык инсандын түбү гаплеттик а бул дүйнөгө келип туруп мээнет кылып ошону жеңет пайгамбар көрсөткөндөй мээнет кылып туруп абу ханифа рахматуллах алейх биздин имам азам абу ханифа рахмат мазхаб башчыбыз жөндөн эле жөн эле мындай болуп калган жок да азыр 13 кылымдан бери аты өчпөйт 13 кылымдан бери дуба кылып атат үммөттүн баары анан биз өтүп кетсек 13 кылым биздин аркабыздан бирөөлөр дуба кылып турса эмне деген кебе азыр атасы кечээ өлсө бүгүн унутуп калып атпайбы азыр бир айдан кийин дүйнөгө ким келип ким кеткен эч ким эсинде жок канча падыша өттү канча бай өттү канча инженер өттү канча табып өттү канча врач өттү канча академик эмне дегендер өттү кимисин эске алат абу ханифаны эске алганда имам бухарини эске алганда имам бухари мындай деди аллах мынакей бул кишилер өздөрүнүн жашоосун куруп кетти абу ханифа 70 жыл жашады имам бухари 62 жыл жашады эмне нерсени кылганда ошон үчүн иншалла мына келиңиздер жакшы иштерди кылып калайлы ибадаттарды кылып калайлы көп көп ибадаттар кылып калайлы жашоо кыска өткөн күндүн кыжалатчылыгы менен бүгүнкү күндүн жашоону текке кетире турганга ага болбойт бул жашоо и так эле кыска андан да кыска келечекте эмне болуп кетет экен эмдиги жылы эмне болот анан балдарым чоңойсо кантип багам анаган аны ойлобой сен аны жашоо андан кыска кечээки күндүн кыжалатчылыгы менен бүгүнкү күндүн бактысына балта чаппа дейт өттү кетти болду сен бүгүн мына бүгүнкү күндү кур ушул күндү оңдо ушул учурда алла таала менен байланыш ушул учурда алла таалага альхамдулилля деп алла менен өзүңдү байланышыңды бекемде деди ва илайхи нушур алла таалага кара кайтып баруу куран каримде эмне деп атат иллал мусаллин бирок намаз окуган адамдар маша алла намазды эгерде көңүл буруп кунт коюп өз убагында кечиктирбей адеби менен алла тааладан коркуп окуй турган болсо намаз инсандычы тарбиялайт укмуш тарбиялайт кандай тарбиялайт биринчиси арам нерселерден күнөө нерселерден кылмыштуулуктан жамандыктан тототот мунучу экинчиси буну күндөн күнгө буну тазарта берет күндөн күнгө буну тазарта берет аллага жакындата берет бул намазчы буну буну оңдой берет буну туугандар аллазина хум аля салатихим даимун намаздарында дайым бекем тургандар валлазина фи амвалихим хаккун маалум мына бактылуу адамдар кимдер алардын мал мүлкүндө белгилүү акысы бар лисаил ва махрум сурап келгендерге дагы сурай албагандарга дагы курани каримде намаз менен зекетти жанаша жанаша айтат мындан биз билдик зекет дагы намаздай алла тааланын улуу өкүмү бул момундардын сыпаты ыймандуу адамдардын сыпаты ошон үчүн байлар дагы зекеттеринди аныгоо өлчөлүнгөн мисалы 1/40 бар мындан таптакыр сараңдык кылган бербей койгон тияк бияк болбойт ал сөз саны бериш керек жана алла таалам курани каримде кимге бериш керек деп айтса ошолорго гана бериш керек ким ээси ээлүү ким ылайыктуу ошолорго гана бериш керек зекетти ар кимге бере берген болбойт аны ойлонуп бериш керек ошо куранда алла таала айтканга ошо ылайыктуубу же ылайыктуу эмеспи бул дагы сиздин мойнуңуздагы милдет байга берсеңиз болбойт капырга берсеңиз болбойт ата энеге ушуну берип анан зекетти ниет кылып коем болбойт ал бала чакаңызга аялыңызга берсеңиз болбойт небереңизге берсеңиз болбойт аны караш керек
Кимге берсе болот, кандайга берсе болот, бул сизге. Чоң жоопкерчилик Алла Тааланын Алла Тааланын эсебинде. Алла Таалам сизден бизден намазды да сурайт, зекетти да сурайт. Эгерде бай болсок, зекетин кошо сурайт. Чоң жоопкерчилик бунун эсебин Алла өз алат. Вакафа бина хасибин, Алла өзү эсепке жетиштүү. Эмне үчүн байлыкты берди? Бардыгына берген жокко, сизге берди. Демек, Алла Субханаху ва Тааля бергени сурагы бар. Зекетти ошол өзүңүздүн туугандарыңыздан баштаңыз, кембагалдардан баштаңыз. Бул Алла Тааланын фарызы деп баштаңыз. Жөн эле тууганчылыкка жардам берип коюп, поддержка тээп коюп эмес. Бул мойнумдагы милдет Алланын фарызы. Эртеге Алла эсебин сурайт. Ошон үчүн мен буга сөзсүз беришим керек деп эң жакынкы туугандан баштайсыз. Куран-ы Каримде Алла Субхана ва Тааля мына экөөнү чоң айтып аткан жери кандай? Аллазина юминуна бил гайб ва юкимуна ас-сала ва мимма разакнахум юнфикун. Имандуулардын такваларын сыпаттары ушундай. Гайыпка ишенишет, көрбөстөн туруп Алла Тааланын бар экенин ахиретке, бейиш тозоко жана намазды тургузушат, биз бергенден сарпташат дейт Алла Таалам. Намаз окуп, зекетин берип ахиретке бекем ишенгендер. О дүйнө бар деп бекер ишенгендер, шектенбегендер, экиленбегендер, күмөн сүрөбөгөндөр. Фа ин табу ва акаму ас-сала ва атау ас-зака фа ихванукум фид-дин. Эгер алар тоба кылып, намаздарын тургузуп, зекеттерин бере турган болсо, алар диндесилердин бир тууганыңар. Диндеш бир тууган. Бул африканец болоо, японец болоо, орус, кореец болоо айырмасы жок. Эгерден Алхамдулилла калима келтирип, намаз окуп, зекет берген болсо, бир тууган бизде. Инналлазина аману ва амилус салихат ва акаму ас-сала ва атау ас-зака лахум ажрухум инда раббихим ва ла хауфун алейхим ва лахум яхзанун. Аларга өтө улуу Алла Тааланын тарабынан убада бар. Алар кабырда дагы коркушпайт, ахиретте да кыжалат болушпайт. Кимдер намазды Алла жак ийман келтирип жакшы амал кылгандар, өзгөчө намазды тургузуп, зекетин бергендер. Аларга Роббусунун алдында улуу сооп бар. Аларга эч кандай коркунуч да жок, алар кыжалат да болушпайт. Кафырлардын сыпатын Алла Таала айткан, зекет беришпейт деген. Ошолордун сыпатын айтат. Ошон үчүн мусулман адам беш вакыт намазын каза кылбай окуп жүрүш керек. Жана зекет алхамдулиллах кимге Алла Таалам байлык берген болсо, ошолорго гана, кембагалдарга зекет бер деп Алла Таалам неме кылган эмес. Кимге байлык бердиби, мүмкүнчүлүк бердиби, а зекетин берсин ал. Кимге берет маселе? Куран-ы Каримде кимге бериш керек ошолорду айтып койгон. Өзүңүздүн жакын туугандарыңыздан, кембагалдардан баштайсыз. Овайлул лил мушрикин аллазина ла йутуна закат ва хум бил ахирати хум кафирун. Ана мушрик кафирларга каргыш болсун. Азап болсун аларга. Алар не зекет беришпейт дейт. Жана ахиретке ишенишпейт алар. Алардын сыпаты зекет бербегендик. Кала фи ахлин нар. Дозук ээлери боюнча эмне дейт? Калу лам наку минал мусаллин. Субханаллах. Эртеге кыямат күнү Алла Субханаху ва Таала бейиш тозоктун чечимин чыгарганда асхабул ямин оң жактагылар булар бейиште болуп ятасаалун сурашып турушат экен. Ошо дозокто болду. Масалакакум фи сакар. Дозокко силерди эмне салып койду? Түрткү болду өзү. Эмне түртүп жиберди силерди дозокко? Дегенде анчатты алар айтышат экенде калу лам наку минал мусаллин. Биз намаз окубайт эле. Ва лам наку нутаймул мискин. Бейбечараларга тамак бербейт элек дейт. Ва кунна нахузу маал хаидин. Бекер поздор менен отуруп алып пайдасыз сөздөрдү сүйлөгөндөр менен чогуу отуруп алып ошолор менен сүйлөп отура берет элек дейт ар нерсенин баардыгы. Андан кийин төртүнчүсүн айтып атат. Эмне дейт? Ва кунна нахузу маал хаидин ва кунна нукаддибу биёмиддин хатта атана аль-якин. Кыяматты жалганга чыгарат элек. Ушинтип жашап жүрүп өлүм келип калды дейт. Ошон үчүн тозокко түшүп калды дейт. Ва лам наку минал мусаллин намаз окубайт элек. Ва лам наку нутаймул мискин бейбечарага тамак бербейт элек дейт. Мына зекетин бербейт эле деген сөз.
бейбейшараларды іздеп тауып берсеңіз болады еле ғой. Анам не қылады еле? Намаз оқып жатса, зекетін беріп берсе, конечно анда. وَكُنَّ نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ бекер постармен отырып алып сөйлеседі. Саясат аны жамандап, бұны сындап, бұл болған нәрселерді анекдоттармен айтып, ұшыла жашу деп, ай-ай-ай, ұшы не жашуың бүтіп баратады, жашуың бүтіп баратады, қайра келмейсің бұл дүниеге. Текке кетірбе, өміріңі бұзба, ахиретіңі бұзба. وَنُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ ана бұлар қиямат күні мынаке жалғанға шығар. Өлім күніне дейін. Зекет пен намаз момындардың сыпаты. Таштап қою мужрим гүнәкерлердің сыпаты. Абу Дарда разиаллаһу анһу риwayat бар. Аз-закат қантаратул ислам. А жөне көнерсе емес бу. Исламдың машаалла. Бул декеп чепи. Зекет исламдағы түркік туғандар. Дин көпірегі, көпіресі. Бул куполы. Бул ең балу. Алла субханаху ва тааланың берген буйрығы бул. Ва атуз зака Алла тааланың буйрығы бул. Муслим шарифте хадис келет. Абу Малик Ашъари разиллаһу анхудан пайғамбарыбыз айтқан: "Ат-тухур шатрул иман." Тазалық иманның жарымы. "Валхамдулилля тамлаул мизан." Алхамдулилля зикри болса, таразаны толтырады. "Ва субханаллаһ валхамдулилля тамлаан" ау тамлау ма байна ас-самаи вал-ард. Субханаллах, альхамдулиллях деген бұл зикірлер таразаны толтырады деді, же пайғамбарымыз айтты, жер мен асманның ортасын толтырады деді. Субханаллах десеңіз, бұның сауабы жер мен асманның ортасы толады. Альхамдулиллях десеңіз, жер мен асманның ортасы толады. Вассалату нур, вассадақату бурхан. Мынаке. Намаз нур, ал емес садақа деген бұл зекет, бурхан аға дәлел. Қандай дәлел десе, мындай деп айтады. Аның дәлелі бұл ұшыл бұрханын әлі иманы сахибиға ва сыдқиғи. Бұл жердегі алымдар айтышқан садақа. Ва садақаты бұрханын деген сөзі бұл зекет беру бұрхан бұл дәлел ұшы кішінің өзіні иманы бар екенін дәлелі ұшыл. Жана ал чын-чыл екенін дәлелі ұшыл. Алла тағалаға альхамдулилля иманы бар, жан Аллаға берген уадасына чын-чыл екенін дәлелі ұшы бұрхан бұл. وصبر ضياءٌ صبر دلوق بول جارقتك صبر دلوق بول نور قربترون سبحان الله وشو حديثة پیغمبر صلى الله عليه وسلم ايتت نماز دي الصلاة نور ديگن نماز نور وصبر ضياءٌ ضياء من النور دن ايرماسي گن من نايدن ارتدزنغن دن ايرما وار گن دكن الله تعالى نور دو ايتخان айдықынша, а күндікін зия деп айтқанда. Демек, намаздағы нұр айдықындай, сабырдық ішіндегі нұр күндікіндей. Демек, сабырдағы нұр күшті екен, да? Сабырдағы нұр күшті екен. «Ва жа'лан қамара нұран, ва шамса зияан». Алла субханаһу ва тааля айды болса, нұр қылды. Гүнді болса, зия қылды. Екеуінде теңелі нұр, бірақ араб сөзінде қарай тұрған болсақ, айда қанша нұр бар, бұл нұр. Гүнде қанша, бұл зия. Мақұл ба? Емі намазға келсеңіз, хадисте не деп атады? Намазда нұр дейді. Айдықындай нұр болса, сабырдылықта, сабырдылықта, гүнді күнде дейді. Аллах Акбар. Алымдар айтады, емі үшін сабырдылықты зия деп айтты? Бұның мағынасы мынадай дейді. Намаз Алланың бір өкімі. Сабырдылық Алланың барлық өкіміне керекті өкім екен де. Ошон үшін сабырдылықта нұр көп екен де. Сабырдылықта не екен? Нұр көп екен. Зекетті таштап қойған кеші ертеге өлім ұшырында әттен қылады. Өте қату арманға, өте қату өкінішке бұл душар болып, өлім ұшырында. Қачан бұл азап қырғытылу атқанда дейді. Хасырат, қыжалатшылық, шермендечілік. Жана бұ дүниеге қайтқанды үміт қылады. Келіп зекетімді берем дейді. Өлім ұшырында че? Келіп зекетімді берем дейді. Бұрын атқарылу байды. Құран-ы Кәрімде аят бар мұндай.
يَا اَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تُلْهِكُمْ أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ وَمَا يَفْعَلَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ Ey imandular, silerdi mal mülk baylığınar, cana bala çakanar, Allah'ın zikrinin bir kapar kılıp koyuyorsun. Kim uşunda yıla turgan olsa münavuşlar, ziyan tartuçular. وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقُنَاكُمْ Allah Teala buyruk veriyor. Cana, ey sarptağla, biz sizlerge bergen baylıktan sarptap koyula. مِنْ قَبْلَ اَيَّاتِ اَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُلْ رَبِّ لَوْ لَا اَخَرْتَنِي اِلَى اَجَنٍ قَرِيبٍ فَاَصَّدَّقَ وَاَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ Kur'an bu, Tuğan. Ne de o adam? Ey sarptap koyula biz bergen derselerden. Zeketti berip koyula. Bunda aytkanda. Uşunday günde murda, bir öngörge ölüm gelip, anan Allah aytat. O Rabbim, kişine menin, acalimde biraz, жакынырак убакытка чейин чозуп бергениңде мен барып туруп садака берип жакшы адамдардан болуп келет элем. Аттин кылат, бирок болбойт. Аттин кыла болбойт. Зекетин берип келем деп сөзсүз аттин кылат. Берет элем Алланын буйругу экен, кап билбей калтыр мен сөз беришим керек эле деп. Бул дүйнөгө кайтканга армандайт, бирок арманы кабылданбайт. Арманы кабыл болбойт анык. Мынакей бул эмне деп атат? Илля ажалин кариб. Ажал келип калды. Эми эмне деп атат? Я Алла, жакынкы учурга тең, ажалга чейин. Чозуп турганыңда, лаула ахартани, кечиктирип турганыңда, фа ас-саддака, садака берет элем. Мааниси кандай? Зекетимди берет элем. Ошондон бар берип, ва акумина салихин, салих адамдардан болуп келет эле. Ушул жерде да айтып атат. Зекет берген салих, зекет бербеген фасит. Ошон үчүн айтат. Алла субханаху ва тааля намаз менен зекетти буйруп коюп тургандар Намаз аркылуу ше, жеке адам оңолот да. Жеке адам оңолот. Намазды туура жакшы окусак, жеке адам оңолот. Аялдар окуса, аялдар оңолот. Жаштар окуса, жаштар оңолот. Байлар окуса, байлар оңолот. Жеке адам. Зекет аркылуу коомчулук оңолот. Зекет аркылуу эмне оңолот? Намаздан жалгыз жеке адам зекет менен коомчулук оңолот. Эгерде Бишкектин байлары эле зекет берсе чи? Аллах акбар. Бишкектин эле байлары Кыргызстанда алхамдулилла мындай муктаж кажети бар адам калбайт. Кыргызстан боюнча эмес, Бишкектин эле байлары зекетин бере турган болсо. Абдулла ибн Аббас разияллаху анхума ушул аяттан далил кармап айткан, зекетти таштап койгон киши өлүм учурда кайтууну армандайт, арман кылат. Тирмизи шарифте келет, ибн Аббас разияллаху анхума айткан, кимдин байлыгы Кабага жете турганга жетсе, мындайча айтканда Байтуллого ажылык кылганга акчасы жетсе, же болбосо зекет бергенге акчасы жетсе, кийин зекет бербесе, же ажылык кылбаса, өлүм учурунда сөзсүз арманда болот бул жакка кайтып келгенге. Келип ажылык кылып алайын, келип зекетимди берейин деп гана. Бир киши Ибни Аббас разияллаху анхумага айткан экен. Иттакилла ябни Аббас. Эй ибни Аббас, Алладан корк. Эмнеге? Өлүм учурда бул дүйнөгө келем деген арман ал капырлар кылат деген да. Мусулман эмес деп айткандагы мынакей Куранда аят бар го. Хатта ида жаа ахадахумул мауту кала роббиржиун лаалли аамалу салихан фима таракт. Калла иннаха калиматун хува каилуха ва мин вараихим барзахун ила яуми юбасуун. Тээ качан силерге бирөөгө өлүм келгенде ал айтат экен эмне деп ошо өлүм келген киши мени кайтаргылачы бул дүйнөгө жакшы амал кылып келе эримин таштап кеткен нерсемде депчи бул кафырлар боюнча ошондо анан Ибни Аббас разияллаху анхума мен мурунку аятты окудум го я аюхаллазина ааману деп ал армандаган кафырго кафыр да армандайт бирок зекет бербеген адам дагы армандайт деген да арманда калат бияктан Ошон үчүн Алла Таала я айюхаллазина ааману деп кафырларга айтып аткан жери жок. Эй имандуулар деп айтып атат. Силерди байлыгыңар жана бала чакаңар Алланын зикринен алек кылып койбосун, алдап койбосун, бекапар кылып койбосун дейт. Демек мейли байлыгыңыз мубарак болсун, акчаңыз мубарак болсун. Сизге жугумдуу, түтүмдүү, берекелүү, куттуу болсун туган. Сиздин акчаңыз эч ким талашып аткан жери жок. Просто ошол акча табыңыз, адалдан табыңыз. Бирок акча табып атканда Алланы унутпаңыз. Алла Тааланын ушу фарызын унутпаңыз. Алланы эстеп табыңыз актан. Арам нерселерден деп. Себептегенде я ти заман
алан нас адамдарга ушундай заман келип калат деген ла юбали ага баары бир болуп калат. Мимман ахас эмнеден алып аткан ага баары. Минал хал ам минал халал ам минал харам. Адамдан алау же арамдан алау ага баары болуп калат экен да кыяматка жакынчы. Эпте эле алып кел. Алып кел эле болгон деген да. Берсең эле болду деп. Э бул адалдан келдиби? Бул арамдан келдиби? Кандай жол? Аны карабайт дейди ага. Ушундай заман келип калат деген да. Ва илайхи нушур. Жана ага гана кайтып баруу топтолуу жараткан Алла Тааланын. Ушул аятта тамбих лил ибад бенделерге эскертүү. Ва тахрид лахум алал истиадат ва тазаут лил ахира. Бул жерде кызык туруу дагы бар, эскертүү дагы бар. Ва илайхи нушур деген сөз менен Алла Таала пенделерге эскертүү берип атат. Эй, ахиретке даярдангыла деди. Жана ахиретке азык топтогула. Ахиретке даярдангыла, ахиретке азык топтогула. Ва ла тагурраннахумул хаятуд дунья, дүйнөнүн жашоосу силерди алдап койбосун. Ва амвалуха дүйнөдөгү жашооңор, дүйнөдөгү мал мүлкүңөр силерди алдап койбосун. Ахиретке даярдануудан алаксытып даярдыксыз барып калбагыла деген эскертүү туугандар. Фа инна нушур илайхи субханаху хуа хаккун ла ройба фи. Аллага кайтып баруу бул акыйкат, эч кандай шек күмөн жок. Я айюханнас инна ваадаллахи хак. Эй адамдар, Алла айтат, Алланын вадасы бул акыйкат. Фала тагурраннакумул хаятуд дунья, ошондуктан дүйнөнүн жашоосу силерди алдап койбосун дейт. Ва ла ягуррнакум биллахил гарур, жараткан Алла Тааладан шайтан дагы силерди азгырып койбосун дейт. Демек кандай кылат десе, ла ягуррнакум шайтан фа юшаггилукум фил инхимак фи хуббуд дунья ва жамъил мал ли шугликум бизалик анил ахира. Шайтан силерди азгыртып, дүйнөнү топтогондо, дүйнөнү сүйүүдө, мал мүлктү топтогонго терең бир жолу чөмүлүп кирип кетип, өзүңөрдүн ахиретиңе даярдыксыз ушинтип силерди алдап коет. Шайтан мындай алдайт экен да туугандар. Апта акча топто. Дүйнө кыл. Болду. Өмүрүңдүн баарын ушуга сарпта. Ушун үчүн жаша, ушун үчүн өл. Ушун үчүн жинди бол. Деп о ахиретти алдыга алып келбейт, эстете койбойт, айтса угуза койбойт. О шайтандын иши экен да. Ошон үчүн Куран-ы Каримди биз окуп турсак, пайгамбарыбыз хадисин окуп турсак, эсибизге келип турабыз да, кайра оңолуп турабыз да, тияка баратып анан кайра бул жолго түшө баштайсың. А болбосо урган бойдон кетесиң, өмүрүң качан бүтүп калар өзүң деле билбейсиң. Бир чоң зыянга учураган ала бүтпөй турган арман болуп калат да. Пайгамбарыбыз бизге боорукер аннабию аула бир муминин мин анфусихим. Пайгамбар, сиз өзүңүзгө канча боорукер болсоңуз, өзүңүздүн жаныңызга пайгамбар андан да боорукерирээк да. Ошон үчүн бизге эч качан жаман нерсени айткан эмес, жаман нерсеге чакырган эмес. Жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакырган. Алла Куранда айтат: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إيه إيمان دولار. الله دان قرقلا. هر برجان إرتينكي كونغ دايار دغن غورسن إرتين كونغ إمني أمال غلغان بير غرب قويسن چ. إرتين قيامات كونغزغا سيز ني جاشل قلدنس. إمني نزدي الله تعالى غورستوس. قايسن إرسين الله تعالى جويردنس. Сизди күтүп ала турган, сизди күтүп ала турган жакшы сөздөрүңүз, жакшы амалдарыңыз эртеңки күн эмне жибердиңиз сиз тияка? Айтып атат Алла субханаху ва таала: "Ван тандур нафсум ма каддамат лигад", эртеңки күнгө жиберген, алдыга жиберген, ар бир нафс карасын. "Ваттакулла", Алладан корккула. "Инналлаху хабирум бима таамалун", жараткан Алла таала кылган амалдарыңардан кабардар. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون. силерчи алланы унутуп калгандаргадай болбогула, алланы унутуп калгандарга окшош болбогула.
Кейбир адамдар Алланы унутуп калган. Алла Таала бизге айтып атат: "Эй иймандуулар, силер агаларга окшобогула." Эмне болот? Фа ансахум анфусахум. Алла Таала өздөрүн унуттуруп коёт. Улайка хумул фасикун. Мына ушулар фасык күнөкөрлөр. Аллаху акбар. Алымдар айтат да мындай дейт. Монана Ибрахим дамат баракатухум мындай дейт. Ким Алланы унутуп калса, Алланы эстебесе, бу дүйнөдө нак жазасы бар экен да. Ал кандай? Ал өзүн өзү унутуп калат дейт. Алланы ким унутуп калса, Алла Тааланын берген бу дүйнөдөгү сразу нак жазасы өзүн өзүн унутуп коёт экен да. Өзүн өзүн унутуп коётту маанисин түшүндүрүш үчүн наркоманды мисалын айтып атат да. Наркоман наркотик чегип алгандан кийин ал өзүн унутуп калат экен да. Сен кимсиң десең, атын билбейт. Атаң аты ким эле билбейт. Кайерден келдиң билбейт. Мен кимбин билбейт. Апасы келип бир нерсе сөйлөсө да тааныбайт да. Кудум ушундай ким Алланы унутуп калса, Алла Таала аны өзүн өзүнө унутуп коёт экен. Эмне деген маани? Эмнеден жаралган унутуп калган? Эмне үчүн жаралган унутуп калган? Кайда кетип атат унутуп калган? Ахиретте буну эмне күтүп атат унутуп калган? Кабырды унутуп калган, өлүмдү унутуп калган, эсеп китепти ахиретте кыямат күнү Алланын алдында бере турган унутуп калган. Мына. Ушу өзүңдүн эмнеден жаралганың, эмне үчүн жаралганыңды унутуп калсаң өлдү анда. Эмнеден жаралдым? Сени ким жаратты? Эмне үчүн жаратты? Ушуга эгерде ушул нерсени унутуп калсаң, сени эмне күтүп атат? Унутуп калсаң анда өлдү анда. Иштин бачатак анда. Бурумда Куранда Алла Таала эмне деп атат? Вала такуну каллядина насулла. Алла Тааланы унуткандардай болбогула силер. Силер аны Алла Таала унутуп калып жашагандардын аркасынан мен да ушуларга окшоп кете берейин. Андай болбоңуз. Сиз мусульмансыз. Сиз Аллага ыйман келтиргенсиз, пайгамбарыбызга ыйман келтиргенсиз. Сиз таза адамсыз, сиз улуу адамсыз, сиз бактылуу адамсыз. Сиздин ыйманыңыз менен Алла Таала ааламды тегеретип атат, жүргүзүп атат. Сиз түбөлүктүү бейиштик адамсыз. Сиз аларга окшобоңуз, аларды карап ал сизге үлгү эмес. Биз пайгамбарыбызды карайтын, биз окшошо турган, аркасынан ээрчи турган адам бар, пайгамбар бар. Накад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Силерге пайгамбар Мухаммад алейхиссаламда эң чырайлуу өрнөк бар. Эң кооз мисал бар. Мына пайгамбарды карап жашагыла, силер аларды карап жашабалыңар. Батыш эмне кылып атат, башка эмне кылып атат деп жок туугандар. Ваттакулла, Алла Таала кайра-кайра. Эй, Алладан корккула деп. Алла Тааладан корккула. Кантип? Алланын буйруктарын аткарып, жакшы амалдарды, жакшы сөздөрдү, жакшы мүнөздөрдү алып келейли. Жакшы амалдарды, жакшы сөздөрдү, жакшы мүнөздөрдү жашообузга алып келейли. Алла буйрук берген да муну үчүн. Буну Алладан сурайлы дагы, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам сурайт эле буну. Эй Алла, жакшы мүнөзгө жолдомо бергин. Жакшы мүнөзгө сенден башка эч ким жолдой албайт. Жаман мүнөздөн, эй Алла, мени сактагын. Жаман мүнөздөн сенен башка эч ким сактай албайт деп пайгамбарыбыз дуа кылат эле. Жаман мүнөздөн, жаман амалдан, жаман каалоодон сакта дейт эле пайгамбарыбыз. Жаман амалдан биз Алла Тааладан пана тилешибиз керек экен. Эй Алла, жаман амалдардан сактай көр мени. Жаман каалоолордон сактай көр. Жаман мүнөздөрдөн, кыял жоруктардан сактай көр деп. Аллахумма инни ауду бика мин мункаратил ахлак вал аамал вал ахва. Пайгамбарыбыздын дуасы, маснун дуалары булар. Чүнчү туугандар, мына жерде иншаалла такваалык кандай экен? Такваалык Алла Тааланын буйурган жакшы амалдарды аткарайлы. Алла буйурган жакшы сөздөрдү, чын сөздөрдү сүйлөйлү. Алла буйурган жакшы мүнөздөрдү мүнөздөлөйлү. Жашообузга алып келейли. Так, экинчисичи, Алла Таала тыйган жаман амалдардан тыйылайлы. Жаман сөздөрдөн, жалган сөздөрдөн, уят сөздөрдөн, жаман мүнөздөрдөн тыйылайлы. Ла илаха илляллах. Амалдар эки түрлүү деп. Иннал амал хия науан. Минха баданийя ва минха калбийя. Дене амалдары дагы бар туугандар. Жүрөк амалдары дагы бар.
Бұл жердегі не? Дене амалдарына бұл ашық сырттағы болған амалдар кіреді. Жүрек амалдарына ішкі. Сыртқы амалдар бар, ішкі амалдар бар туғандар. Жақсысыдағы да, жаманы да. Мысалы, ұрлық сыртқы амалға кіреді. Арақ ішу сыртқы амал кіреді. Жаман амалдарға. Ішкісі қандай десең, ширк бар, текебір бар, жана башқасы. Ем, альхамдулилла, намаз, шын сөйлеген, қайырымдылық, зекетін берген. А? Бұл альхамдулилла сыртқы жақсы амалдар. Ішкі амалдар кішпейілдік, борыкерлік, иман, яқин, ихлас, ихсан, ішкі амалдардар. Себептегенде қалби ішкі жүректегі амалдарды Алла Тағала Құранда айтады: "Ва ма юаддим шаа'ираллах фа иннаха мин тақвал құлуб". Мына жүректің тақвалығы ұшыл. Кім Алла Тағаланың ұлы белгілерін ұрматтай тұрған болса, ұшыл жүректің тақвалығы. Жүректегі тақвалық, денедегі тақвалық бар, и бір жүректегі тақвалық бар. Жүрегіңізде мешіттің азаматы болсын, ұрматы болсын, Құран-ы Кәрімдің ұрматы болсын, қарылардың, алымдардың ұрматы болсын, ұйық жерлердің, қайсынсы, Мұздалифа, Мина, Арафа, Мәсжид-ул-Харам, пайғамбарымыздың неме жүректі ұрматы болсын, азандың ұрматы болсын, Алланың үкімдері бұлардың ұрматы болсын, хадис кітептері бұлардың ұрматы болсын. Шол бағардығы шаир деп қояды бұны тұрған. Шаир. Алла Тағаланың ұлы белгілері. Ұлы белгілері. Ошондой эле жүректің тақвалығынан, жүректің тақвалы, мен тақвалы құлып дегеніне не кіреді десе, Алла үшін бір-бірін жақсы көру. Алла үшін жақсы көру. Жақсы ниет, жақсы гүмен, жақсылықтарды ниет қылу, момындарға кішіпейіл болу. Алла Тағала ашкере, Алла Тағала көзөмөлдеп тұрады. Бардық учурларда. Ұшылардың бардығы мен тақвалы құлып, жүректің тақвалығынан келеді. Аль-мурақаба лилля хия ахамул ваджибат фи тақвалы құлып. Жүректің тақвалығынан ең күштілерінің бірі ұшыл, Алла мені көзімілдеп тұрады деген сезімді жандан тұрайлы. Алла мен, инна Аллаха кана алейкум рақиба. Алла Тағала сіздерге көзіміл. Демек, түндесі дағы, күндесі дағы, ешкім жоқты дағы, кішілердің арасында дағы, Алла мені көзөмөлдеп тұрады. Мені сөзімді көзөмөлдеп тұрады, басқанымды көзөмөлдеп тұрады, қимылдағанымды көзөмөлдеп тұрады. Жаратқан Алла Субханаһу ва Тағала. Бізді жаратып қойып өле, таштап қойған емес. Сіз ойлаңыз, таштап қойған не болсаң ошо болды. Жоқ. Бізге Алла Субханаһу ва Тағала чектерді көрсеткен. Бізді жөнле таштап қойған жоқ. Не болсын ұрышу олла? Жоқ, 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 жоқ. Афа хасибтум аннама халақнакум абаса. Алла Тағала айтады. Сен не де ойлайсың әрі? Сіздерді не? Бекер еле мақсатсыз да жаратып қойды бұл. Андай емес та. Ва аннакум илейна ла туржаун. Не де ойлайсың әрі? Сіздер біздің алдымызға қайтып келмейсіңдер. Иә. Қайтып келмейсіңдер біздің алдымызға дейді. Бекер жаратқандан Алла таза зат. Қайтып барбай қайда барасың? Барып барасың Алла Тағала. Жоқтан үшінші туғандар, барыңызды Алла Тағалам жоқтан бар қылды, ішеніп қояйын. Мұрда жоқ өлеңіз ішінес пе, ішінбес пе шыға? Ақсақалы ұз ең ұлы ақсақалда. Қанша жылыңыз? 88. 90 жыл мұрда жоқ өлеңіз ішінес пе шыға? Үш жердегі мынау. Үш жердегі атауыз жоқ екен, ақсақалы ұз. Кейбірлердің атасы дүлде жоқ өле, өзі дүлде жоқ өле. Атасы жоқ болғанда өзі қаяқтан болады деді. Атасы мысалы 50-ге шықты, атасы 40-ға шықты, ұшын деді отырған балдарды айтамын. Иә. Кейбірлерінің даже чоң атасы да жоқ болшы берді мына. Жоқ өлеті бірінші, ошон үшін туған ішенім ұшындай. Сіз мұрда жоқ өлеңіз, ішеніңіз. Ішенбесеңіз болмайды. Еми, біраз уақыттан кейін жоқ боласыз, бұға да ішеніңіз. Ішенбейсіз бе? 50 жыл, 100 жылға мындай ала берейін алдыға, мейлі. Жоқ боласыз, ішенесіз бе? Екеуіне бекемел ішеніп қоя беріңе ме? Бүткіл дүйіне ішеніп отады да бұға. Капыр деле ішенеді бұға че. Просто мұсылманда, исламда үшіншісі бар да. Ошоодағы ішеніп қой деп че. Сен жоқ өлең ішендің. Так, жоқ болосуын ішендің. Еми, қайрадан Алла Тағала жоқтан сені барлат ошоға ішеніп қой. Болды, ошында сен мұсылмансың. Ошында сен мұсылмансың. Біз жоқ өлек, жоқтан бар қылды, ішеніп отамыз, Алла Тағала.
азыр барбыз, барбыздан жок кылат Алла Таала, ишенебиз буга деп. Андан кийин Алла Субханава Таала дагы бир жолу бар кылат, ошого ишенип кой. Маселе ошол жерде турат да. Биздин тартышыбыз ушул жерде. Азыр бүткүл дүйнө ошол жерден да. Эң биринчи ишеним, кайра тирилемби же тирилбеймби? Я. Мен кайра тирилемби же тирилбеймби да? Мусулман айтат кайра тирилем дейт. Кафир айтат тирилүү жок дейт. Экөөнүн айырмасы ушул. Ошон үчүн Алла Субханава Таала Куран-ы Каримде Муса пайгамбардын Фирауунга даават бергенин айтат. Минха халакнакум ва фиха нуидукум ва минха нухрижукум таратан ухра. Көбүнчө биз кишини көмгөндө ушул аятты окуп коебуз. Силерди топурактан чыгарып жараттым. Кайра топуракка кайтарамын. Дагы бир жолу топурактан кайра чыгарамын дейт Алла Таала. Үч нерсени айтты. Минха халакнакум. Силерди биз топурактан жараттык. Пайгамбарыбыз айткан: "Куллукум мин адам ва адам мин тураб". Силер баарыңар бир ата адамдын балдарысыңар, адам атаңар топурактан. Биздин негизги асыл негизги топурактан. Ушул күндө деле сиздер топурактан турасыз. Сиз ойлобоңуз башка нерседен турам деп. Жердин эмне элемент болсо, ошо бардыгы сизде бар. Жерден эмне ошо менен сиздин байланышыңыз бар. А сиз эмне ичип келдиңиз? Суу ичип келдиңби? Суу каяктан? Жерден эле чыгат. Эмне ичип келдиңиз? Нан жеп келдим. Дагы эмне жеп келдиңиз? Банан жеп келдим. Дагычы эт. Бардыгы топуракка кайтат. Топурактан чыгат. Сүт ичтиңиз эле, ал дагы каяктан эле? Ошо уй чөп жесе сүт болобу? Я, же таш жей берсе да сүт чыга берет. Я мисалы да? Бардыгынан да. Этти каяктан келип атат? Бардыгы топуракка барасын. Каалайсыңбы, каалабайсыңбы? А топуракка кайтуубуз эми шек күмөнсүз эми бул. Совсем эле бул жагы иштебеген эле айтпаса топуракка кайтпайбыз деп. Баарыбыз кайтабыз ага. Эми үчүнчүсүн айтат, үчүнчүсүнө да ишенип кое бер, ал жерден бир чыгарат да бир жолу. Ишенебизби э туугандар? Я. Ишенебизби? Бир айтмакчы. Ишенсең да ишенесиң, ишенбесең да ишенесиң. Каяка барасыңар, каяка барасыңар? Алла Таалам альхамдулилла жаратып мусулман кылып койгонуна чексиз шүгүрлөр. Кеттик дашы. Кеттик. Жүрөктөгү жүрөктүн такваалыгы ушул экен туугандар. Алла үчүн жакшы көрүү, жүрөгү сезсин, Алла мени көзөмөлдөп тура. Жүрөктүн такваалыгына зыян берген нерселер бар, ошону жүрөккө алып келе коюш керек да. Жүрөктү буза турган нерселер да. Жүрөктүн такваасын талкалай турган нерселер. Ширк, куфур мына ушулар да. Хикт, хасад, шахна, багда. Охо, суудзан. والنيات السيئة والعزائم الفاسدة والاحتقار والتكبر والتعاظم وإزراء المؤمنين وانتقاصهم والترفع عليهم هنا آفات آفات أي أي جلوك تطلق على ترغان رسالة ردائك قرآن الكريم لا يتطلع طلع ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا يا الله بس جلوك يزغو إيمان دولارغا جيك سختون غيوغون ربنا اغفر لنا Я Алла, биздин күнөөлөрүбүз кечирген. Вали ихванина аллазина сабакуна бил иман. Бизден мурда иман менен өтүп кеткен бардын күнөөлөрүн кечирген. Иманы жок өткөн көз жумгандарга кечирим суралбайт. Капырларга кечирим суралбайт. Кечирим сураса өзүнүн иманынан ажырап калышынын коркунучу бар. Чүнкү ошон үчүн мына жердеги Алла Таалам Куран-ы Каримде бизге таалим берип үйрөтүп атат. Кандай сурашыбыз керек кечиримди ким үчүн кимге сурашыбыз керек? Иймандууларга. Роббана гфир лана биринчи бизди кечир я Алла мени кечир биринчи. Анан сиз кийин дуа кылтасыз. Вали ихванина аллазина сабакуна бил иман. Бизден мурда өтүп кеткен иман менен ошолордун күнөөсүн кечир. Ким иман менен кетти мен билбейм. Алла сен билесиң. Мен ошолор үчүн эле кечирим сурап атам. Өлүм учурунда ким иман менен кетти, ким имансыз кетти, ал биздин кабарыбыз жок да. Жети атабыз да эле айтып атабыз ура ура эле. Кимиси иман менен, кимиси имансыз. 20 атаң, 30 атаң, 40 атаң, башка канча деген тууган, канча деген дос. Бирок Алла Таала бардыгын билет, Аллага ошо айтып атабыз. Я Алла, бизден мурда ким иман менен көз жумса, ошолорду кечир бул.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. يا الله жүректерибизде чи иманды адамдарга гек коюп алган биздин жүрөгүбүзгө. Душмандык салып алган биздин жүрөгүбүзгө. Менин жүрөгүмдө бир мусулманга гек сактоо, жек көрүү, өч алуу, жаман каалоо ушул болбосун менин жүрөгүмдө деген сөз. Мынаны айтып атат. Гыл деп коёт ушуну. Эмне деп коёт экен? Гыл деп коёт. Жаман каалоону айтат да гыл деп. Роббана иннака рауфур рахим. Я Алла, сен боорукер, ырайымдуу затсың. Вала тактуму шахада. Күбөлүктү жашырбагыла. То есть күбө берүүнү, күбөлүккө өтүүнү жашырбагыла. Сизден сурап калды, сиз көрдүңүз го, айтып коюңуз жетсе, жашырбаңыз. Түшүнүктү? Сизден мушу чын күбөлүк сурап атат. Жалган күбөлүккө өтүү өтө чоң күнө, бул арам. Чын күбөлүккө өтүү бул сооп. Сизден бирөө сурап калса, сиз көрдүңүз эле, айтып коюңузчу. Десе жо, ошондо аны күбөлүктү жашырбаш керек. Ва ма яктумха, ким күбөлүктү жашырса, фа иннама астимун калбу, анын жүрөгү күнөкөр. Жүрөктөгү таквалыкка талкалай турган нерсе мына ал дейт. Валлаху бима таамалуна алим. Алла Таала эмне кылып жатканыңарды билүүчү зат Алла Субхана. Эмне үчүн жүрөк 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 дейт? Себептен жүрөк адамдын дене мүчөлөрүнүн эң шарапаттуу, эң иззаттуу, эң улуусу. Ошондуктан жүрөктүн амалы дагы дененин амалына караганда улуу болот. Колго караганда жүрөк улуу. Тилге, көзгө, кулакка, путка караганда жүрөк улуу. Эми көздүн, колдун, ушулардын амалына караганда жүрөктүн амалы улуу да. Жүрөктүн амалы? Ошон үчүн эгерде Кудай сактасын бирөө жүрөгүндө ширк же куфур болсо, ал миллион намаз окубай кабыл болбойт. Жүз жолу ажылык кылбай кабыл болбойт. Алла Куранда айткан. Исламга чейинки мушриктер ажылык кылышат эле. Ажылыгын баасы жок деди. Ажылык кылышкан, курбанчылык кылышкан. Курбанчылыктарын о Лат, Узза деген буттардын атына муздашат эле. Эч кандай кабыл эмес. Каабаны тегеренет эле. Жылана чечинип алып, кол чаап, ышкырып-ышкырып Каабаны тегеренет эле. Болбосо адамдарга суу берет эле, тамак берет эле. Суу берип тамак берген бүткүл дүйнөдөн ажылыкка келгендерге бир тыйын пайдасы жок деди. Эч кандай баасы жок. Эмне үчүн? Жүрөгүндө ширк бар. Алланы улуктабай, ошол буттарын улуктайт эле. Мушриктер ошо буттарын, сөлөкөттөрүн идол, ошолорду даңазалайт эле. Ошон үчүн туугандар, жүрөктө эң биринчи ийман, ийман, ийман. Иймандын дагы эң бүткүчтүүсү Алла Таалага болгон ийман келтирүү, таухид, Алланын жалгыздыгына. Ла илаха илалла. Хазрат Усман разыяллаху анху кабрдын жанынан өтүп бараткандачы, көзүнөн жаш чыкканда сакалы суу болуп кетет эле. Нымдалып кетет эле. Хазрат Усман разыяллаху анху болбосо бейиштик деп кабар берилген. Усман фил жанна деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Усман бейиште деген. Бирок качан мындай эмне дейт? Иза вакафа ала кабрин бака хатта юбалла лихьяту. Сакалы ушуна суу болуп кетет эле. Көзүнөн жаш чыга берип чыга берип. Анан кийин айтат эмне деп? Тазкурул жанна ва нар фала табки. Бейишти, дозокту айтылганда мындай ыйлабайсыз го? Кабыр деле. Отазкурул кабыр фатабки. Кабырды эстегенде кабырды ушу ыйлайсыз анан. Факала самиту расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Усман разыяллаху анху, 3-чү халифа, Куранды топтогон пайгамбарыбыздын күйөө баласы. Эмне деп айтып атат? Мен пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан уккамын дейт. Эмнени угуп туруп? Якул мындай деп айткан экен пайгамбарыбыз. Аль-кабру аввалу манзили мин маназил ахира. Кабыр ахиреттин бара турган жайлардан эң биринчи жай ушул. Ахиреттин тепкичтеринин биринчи тепкичи.
биринчи баскычы, андан кийин баскычтар толтура. Бирок ахиреттин биринчи баскычы бул. Фа ин нажа минху, ким ушудан кутулса, фама баадаху айсар, андан кийинкиси жеңил болуп кете берет. Ва ин лам янжу минху, эгерде кабрдынан, кабрдын сурагынан, азабынан кутулбай турган болсо, фама баадаху ашадду минху, андан кийинкилери андан катуураак болуп кете берет дейт. Эгерде мына кабр ошон үчүн айткан экен. Ва кала саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыз айтат мындай дейт. Ма раайту мандаран катту илля вал кабр афдау минху. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга Алла Таалам че кабрды да көрсөткөн, махшарды да көрсөткөн, суракты да көрсөткөн, пилсиротту да көрсөткөн. Макулбу? Эсеп китепти да көрсөткөн. Кыямат күнү балда адамдардын акыбалын да көрсөткөн. Бейишти да көрсөткөн. Бейиштин ичиндеги рахатты да көрсөткөн. Дозокту да көрсөткөн. Дозоктун ичинде азапты да көрсөткөн. Пайгамбарыбыз айтат, кабрдан коркунучтуу көрүнүштү көргөн эмесмин дейт. Дейт, кабрдан коркунучтуу көрүнүштү мен көргөн эмесмин дейт. Ушунча көрүнүш эң кандай жаман көрүнүштөрдү көргөн. Көрсөткөн Аллах Субхана ва Таала пайгамбарыбызга. Туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга Алла Таалам ушунча илим берген, ушунча илим берген, гайыптын кабарларын айткан бир дагы адамзатка, бир да пайгамбарга, бир дагы жин периштеге андай берген эмес. Бирок мунун максаты Алла пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам гайыптын илимин билүүдө Алла менен тең деген мааниге келип чыкпайт. Гайыптын илиминде Алла Таала шериги жок. Алла Тааланын өзү илим, гайыптын илими өзүнүкү, затий деп коёт. Пайгамбарыбызга атаи берилинген. Экинчи биринчи бул биринчиси, экинчиси Алла Тааланын илими, гайыптагы илими кулли деп коёт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга берилген илим жузий. Алла Таалам пайгамбарыбызга канча илим берсе, ошончо билет, андан ашыкча эмес. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам махлуктардан гайыптын илимин эң көп билген. Түшүнүктүбү? Бирок Алла Таалага гайыптын илимин берүүдө тең дебеңиз, тең дебеңиз. La ilahe illallah. Не дейт? Мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Ма раайту мандаран катту илля вал кабр афдау мин". Кабрдан дагы коркунучтуураак мен бир дагы манзар көргөн эмесмин. Эч. La ilahe illallah. Жараткан Алла Субхана ва Таала баарыбызды кабр азабынан сактасын. Туугандар, биздин ахли суннат вал жамаат Ашаира Матуридия акидасында кабыр азабы бар. Мутазилалар кабырдын азабы жок дейт. Исбату азабил кабыр деп коёт. Атайи уламалар, фукаха, мухаддисиндер кабырдын азабы бар дегенге далилдерди алып келишкен. Кабырда азап дагы бар, рахат дагы бар. Мен силерге бир нерсе түшүндүрүп коеюн туугандар. Бул дүйнө барзах, ахирет. Биз бул дүйнөдө жашап атабыз. Эми андан кийин барзакка барабыз, анан ахиретке барабыз. Так. Адам баласы эки нерседен турат. Дене жана жан. Душа и тело. Адам. Ушуну адам деп айтат. Макулбу? Эгер душа чыгып кетсе, буну адам деп айтпайт. Буну труп деп коёт. Өлүк. Адам, басаңыз бул жерде баарыбыз алхамдулилла денебиз дагы бар, жаныбыз дагы бар да. Ушердегилерибиз. Макулбу? Демек адам эки нерседен турганын айттыкпы? Эми карап туруңуз. Негизи кайсы бул дүйнөдө? Рахаттанганда, азапталганда бул дүйнөдө негиз дене болот. Рух табаан болот. Барзакка барганда рух негиз болот, дене табаан болот. Ахиретке барганда экөө тең бейишке кирсе, рух дагы дене дагы аслан дозокко бара турган болсо рух дагы дене дагы аслан негиз болосуздар. Бул дүйнөдөгү негизги азыр рахат сиз тамактандыңыз, дене рахаттанат да. Түшүндүңүзбү? Уктадыңыз, дене рахаттанат. Жуундуңуз, дене рахаттанат. Түшүндүңүзбү? Оорудуңуз эле дене ооруйт да. Бирөө тепкиледи эле кайра ооруйт экен. Дене ооруйт. Ачка калдыңыз, не ооруйт? Дене ооруйт. Башыңыз, тишиңиз ооруйт. Дене ооруйт да булчу.
Бирок бул дене негиз болот. Основной, асыл. А бирок ушу менен аркасында рух дагы табан болду. А барзакта болсо, ал жакта биринчи рух. Мындай деп шүнгөндө, буну кит жеп кетти, буну арстан жеп кетти, бул океанга чөгүлүп жок болуп кетти, барады жеп салды жок болду, күйүп кетти, дене эми азапталбайт. Андай эмес, рух азапталат аякта. Эгерде жаман рух болсо, эгерде таза рух болсо, ал рахаттанат. Дене ал второстепенный. Барзакта дене второстепенный, экинчиден орунда кетет, аркасынан кетет ал, ээрчүүчү болуп кетет. А бул дүйнөдө наоборот. Ахиретте эко тең, негизги, негиз болду. Негизги ролдо туруп-туруп эко тең рахаттанат же эко тең азапталат. Ошон үчүн иншаалла келиңиздер, руханиятты байыртайлы, ибадатты көбүрөөк кылайлы, жүрөктөрдү тазалаганга мээнет кылайлы. Алла Тааладан көп-көп зикир кылып, Куран окуп өлүмдү эстесек эле жүрөк тазаланат. Жүрөктү бир тряпка-пряпка менен же болсо шампунь-пампунь, суупу менен тазаланбайт ал. Жүрөк тазалана турган, ал Куранды окуу менен тазаланат. Өлүмдү эстөө менен тазаланат. Алланын зикири менен тазаланат.